Буну биз гидропонный кокон деп коебуз. Бул мини ферма болот да. Бунун узундугу 6,5 метр болот, турасы 3 метр болот. Бунун ичинде эмне бар? Айтып берейин. Бул атайын пищевой пластиктен жасалган. Бул 65ке 65 болот. 3 килограмм, 3,5 килограмм буудай же арпаны эме сеп койсоңор бул жака бул примерно 15-20 килограмм болуп өсүп чыгат 7-8 күнүн ичинде. Адамдын жардамы кереги жок суугаруу системага, өзү эле иштейт. Влажность көтөрүп кетсе, 60%-тан көп болуп калса, өзү иштеп, абаны киргизип, влажностьти түшүрөт да. Бул микроклиматты өзү контролировать этет полностью. Көп малдар эме стероиддорду, антибиотиктерди эме болуп атпайбы? Бул гидропоника ошону заменять этет. Себеби бунда көп витамин болот да, то есть витаминный комплекс болуп, гидропоника ушул эмеге жарайт да. Бул жактан 96 мындай лоток болот. Өсүп чыгып эме болгондо бир 8 күн эле да. То есть буну короткий цикл болуп, биз санагандан 5 гектар жерди заменять этет. 20 киловатт кетет күн сайын, 500 литр суу кетет, анан бир кишинин жарым саат жумушу кетет да. Бул автономный ферма болот, негизи өзү эле иштеп, өзү эле суу карат, температураны өзү эле кармайт, влажностьты өзү карайт, даже светин өчүрүп, күйгүзүп өзү иштейт да. То есть бул 16 саат свет иштеп, анан 8 саатка караңгы болуп өчүп калат свети. Бүт автоматтык. Муну мындай деле салып берип койсо болот, же аз көргүзсөң болот, же буну дробилка менен обычный тоют менен аралаштырып бергенде болот да. Мындай берсе, булар уже көнүшкөн эмелер. Бул баардык тоют бирдигине аш болумдуулугу боюнча, сиңимдүүлүгү боюнча жаңылык катарындагы, жакшы тоют катарында сунуштайт элек, урматтуу фермерлер. Тоюттандырууда дагы, эт өндүрүүдө дагы, сүт өндүрүүдө дагы эң ыңгайлуу жакшы жол деп сунуштайт элек. Урматтуу фермерлер, сиздер уюңуздун сүттүүлүгүн, эттүүлүгүн көтөрүү үчүн биз атайын министрлик ушул тоютту сунуштайт элек. Андан сырткары жылдан жылга кургакчылык болуп атат. Ошондой эле мына өйдө да айткандай 5 гектар жерге кеткен чыгымды ушул биз кичинекей эле аянтчанын ичинен ушундай тоюттарды чыгарганга мүмкүнчүлүк болот. Бул өзгөчө гидропониканын биз айткан энергиясында да, протеини дагы балансталган тоют менен сиздер малыңыздарды тоюттандыруу менен сүттүүлүгүн дагы, эттүүлүгүн дагы жогорулата алат элеңиздер.